Бул эми соттордун негизги максаты эмне? Адамды камап салыш эле эмес, ошол айыпкердин кыймыл-аракети менен жабырлануучуга келтирилген зыянды төлөп бериптирүү да. Ошо биз деле мына 13 ноябрдан бери, 23-дөн бери камактан бошоп, 3 жабырлануучуга колдон келишинче акчаларды төлөдүк. Демек мен бүгүн ойлойм, соттун чечими 4 жылга пробация деп колдонду. Бул мен ойлойм, бул абдан мыйзамдуу жана негиздүү жана акыйкаттуу чечим депчи. Себеби дегенде, мен башында айткандай, соттун эң негизги максаты бул жабырлануучуга айыпкерден акчаны зыян төлөтүү. Мурунку составка караганда жакшы азыр. Нарушение аз болуп калды. ГПКны бүт бардык судьялар эле бузуп салбаганга, срокторду бузбаганга аракет кылып калышты. Мен кайрылган иштин барында эң жакшы эмне законный чечимдер чыгып келе жатат. Ошон үчүн мен претензиям жок буларга. Жакшы судьялар, менимче жогорку соттон кандай сигналдар болду окшойт. Судьялар абдан жакшы иштей баштады, собранный болуп. Ошол срокторго, самый главный срокторго обращать этсе внимание, ошол жакшы болот эле да. Судья, допустим, Касымбеков принял действительно законное решение по педофилии. К сожалению, я тогда не участвовала, но участвовала уже в Верховном суде, когда коллегия отменила его по педофилии приговор, но мне удалось в Верховном суде оставить его приговор в силе. Вот таких, в принципе, судебный состав хороший, грамотный, но иногда, конечно, мы, адвокаты, сталкиваемся с тем, что приговоры идут вразрез с законом. Азыр мына акыркы бери 2 жылдан бери ушу соттор мурункуга караганда алдабайлы где-то 70-80% жакшы өсүү бар дегендейчи. Мисалы мурункудай азыр любой иш иштеп атсаң дагы судьялар мисалы мурун билгенде эле мына домашний арестке кылмышкерлерди өтө орун деле карабастан чыгара берчү. Азыр уже всегда мыйзам жактарын карап, жанагы жабырлануучу тараптын тосма арызын карап, ушундайга карап уже баарыбызга эле маалым болгондой, эки жакты мисалы салмактап ушундай чечимдерди кабыл ала баштады деп ойлойм.